Саламатсыздарбы, кыздар! Сиздер менен бирге мен, Астра Сабировамын. Мен өзүм кайсыл кремдерди колдонуп, кандай мындай результат алдым, ошол нерселер менен сиздер менен бөлүшүп кетейин деп чечтим. Мен видеолорду тарткам. Сабирова Астра деп подписка болуп алсаңыздар болот менин каналыма или издеп тапсаңыздар болот. Мен ушул кремдер боюнча кантип колдонгон видеолорум бар да. Бул Weekend сериясынан. Бул айрыкча ночто или весь выходной иштеген аял затына, айрыкча биз Россияда иштейбиз, ошол аялдарга аябай аябай керек экен да. Анан баягы кожабыз уставший, мындай чарчап калганда, анан баягы айрыкча айылдагы кыз келиндер дагы биринчи колдонгондо ушуну да алып колдонсоңуздар, вообще сонун, бетиңиздер сонун, жаш баланын бетиндей болуп калат да. Бул очищающая для лица экен да, очищение кыласыздар. Баягы крем сыяктуу, кыздар. Мынтип ачылат, ватный диск менен мындай эки ватный дискке кылып алдым. Видеолорду тарттым деп айтып кеттим, ошону көрсөңүздөр болот, кантип крем койсо болот. Сүрүп туруп, ушу менен тазалап туруп, биринчи жууп аласыздар, айтып кетмекчи, биринчи жууп аласыздар, кыздар. Мен айтып кетейин, 1219, мен биринчи жууп аламын, кечиресиздер, мен эсимден чыгып калыптыр. 1219, бул бетиңерди баягы пенка менен жууп туруп, анан кааласаңыздар алгыла да. Эми бул эмес, эми башка сериялар деле бар, мен ушуну алып колдонгом да. Анан бул менен, ватный диск менен тазалайсыздар дагы, анан бул жерде восстанавливающий крем для лица дейт. Ушуну дневной, күндүзү и ночто кое берсеңиздер болот да. Баягы күндүзү коюп коюп и ночто калып калсын дебейт, кечинде дагы опять биз жууйбуз. Жууп туруп, мына ватный диск менен тазалайбыз. Анан тазалагандан кийин биз анан кайта ушуну коебуз да, себеби биз күндүзү кечке жүргөндө баягы микробдор топтолот да, ошону тазалап туруп анан коебуз. Анан бул ночной маска, кыздар, вообще сонун. Айрыкча ушуну койсоңуздар, эртең менен турсаңыздар, жаш баланын бетинде кылып, айрыкча бүт эле кремдердин, ночной кремдер вообще сонун действие берет да, себеби баягы бетке азыктандырып, уктаганда биздин бетибизде кан жүгүрүүлөр да уктап, сонун болуп, баягы эс алат экен да. Бул эс алдыруучу кремдер, кыздар, эсиңиздерден чыкпагыла. Көбүнчө бул немеден, каталогдон көрсөңүздөр болот, кыздар. Мен бул жерден, коробкасына жазылат, айрыкчачы бул жерде жазылбаптыр. Мына, ночной маска деп туруп тапсаңыздар болот да. Weekend деген серияданчы, ушул сериядан тапсаңыздар болот. Набор кылып алыңыздар, аябай сонун таасир аласыздар да ночная маскадан. Бул без выходной иштеген аялдар үчүн.